Саламатсыздарбы, урматтуу Кара Дарыя айыл аймагынын тургундары. Бүгүнкү жыйынга Кыргыз Республикасынын президентинин Жалал Абад облус боюнча ыйгар муктуу өкүлү Текебаев Тилек Кыдырмаевич катышып атат. Анда сөздү Тилек Кыдырмаевичке берсек. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү жыйын катышуучулары. Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Жапаров Садыр Нуркожоевичтин тапшырмасына ылайык бүгүн Сузак район Кара Дарыя айыл аймагынын тургундары менен жолугушуп отурабыз. Бүгүнкү жыйынга облустук мамлекеттик органдар, мекеме, ишканалардын жетекчилери дагы катышууда. Аларды сиздер менен тааныштырып өтөйүн. Сабырова Жупар Жумадыловна, Жалал Абад облустук соттун төрайымы, Ишеналиев Турусбек Куатбекович, Жалал Абад облусунун прокурору, Калиев Бектур Авазбекович, Жалал Абад гарнизон аскер прокурору, Асанов Мадлис Сурапбекович, Жалал Абад облустук ички иштер башкарманын башчысы, Жанов Дулат Болотбекович, УКМК Жалал Абад облустук башкарманын башчысынын орун басары, Шекенов Чынарбек Мадамбекович, өзгөчө кырдаал министрлигинин Жалал Абад облус боюнча башкармалык башчысы, Таштемиров Абдулхаким Маматкулович, прокуратурага караштуу сот аткаруучуларынын кызматын Жалал Абад облус боюнча башкарманын башчысы, Жайлобаев Бакыт Канаевич, Жалал Абад облустук юстиция башкарманын башчысы, Кадинов Эмиль Дайырбекович, Жалал Абад бажысынын башчысы, Жангазиев Бакыт Зарылбекович, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек ара кызматынын Жалал Абад облус боюнча башкарманын башчысы, Маматов Курманбек Кошматович, Жалал Абад облустук өнүктүрүү фондунун өкүлү, Урмат Осмонгожо уулу, мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун Жалал Абад филиалынын директору, Телтаев Эрнис Мавзудаирович, Кыргыз Республикасынын президентинин иш башкармасынын караштуу транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамды каттоо боюнча Жалал Абад аймактын бөлүм башчысы, Эрмеков Канжарбек Миркасымович, экономика жана коммерция министрлигине караштуу монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын Жалал Абад аймактын бөлүм башчысы, Карабаев Орунбай Жолборсович, экономика жана коммерция министрлигинин аймактардын аралык башкармалыгынын Жалал Абад аймактын бөлүм башчысы, Ибраимов Темирбек Ибраимович, Элдик банк Жалал Абад филиалынын жетекчиси, Ашимов Уларбек Сапарбаевич, Айыл банк Жалал Абад филиалынын жетекчиси, Салиева Гүлнара Эсенбековна, Жалал Абад облустук метеорология жана стандартизация борборунун директору, Турдумбетов Улан Жалал Абад электр тармактын ишканасынын директорунун орун басары, Абдукаримов Мирлан Абдувахапович, Кыргыз Телеком, Алиев Азизбек Касымбекович, Жалал Абад облустук архитектор курулуш контролдоо боюнча башкарманын башчысы, Бердикулов Абдыкалык Боронбаевич, транспорт жана коммуникация министрлигинин жол чарба департаментинин аймактын башчысы, Долдоев Талайбек Анарбаевич, ичүүчү суу менен камсыздоо жана саркындуу суулар чыгаруу өнүктүрүү департаментинин түштүк регион боюнча өкүлү, Тургунбаев Канатбек Жаныбекович, суу ресурстарынын айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министрлигине караштуу жерди жана суу көзөмөлдөө боюнча Жалал Абад облусту боюнча аймактын башкарманын башчысы, Талай уулу Нурбек, Жалал Абад облустук капиталдык курулуш башкарманын начальниги, Манапов Алмазбек Мамаджанович, Жалал Абад башкы суу чарба башкарманын башчысы, Томаев Сабирбек Рыспаевич, жаратылыш ресурстарынын экология жана техникалык көзөмөл министринин Жалал Абад регионалдык башкарманын башчысы, Суяров Абдикамал Абдурасалович, Жалал Абад региондук өсүмдүктөрдү химиялаштыруу жана коргоо жана карантин башкармалыгынын башчысы, Досуев Нургазы Мухтаржанович, Кыргыз темир жолу, Ушпаков Тандил өзгөчө кырдаал министрлигине караштуу токой кызматы өзгөчө баалуу токойлор боюнча регионалдык башкарманын башчысы, Козуев Замирбек Мамурович, Кыргыз Мамдын жолбордо Жалал Абад филиалынын жетекчиси. Урматтуу жыйын катышуулары, жыйын баштаардын алдында мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун тарабынан берилүүчү сертификаттар бар эле. Ошолорду тапшырып койсок, бияк боюнча жана сиз өзүңүз эмне себептен тапшырып атасыз боюнча ушуну айтып бериңиз. Анан тапшырып коелук. Саламатсыздар, Тилек Кыдырмаевич, саламатсыздар жыйынын катышуучулары. Ушу кече жакында биздин Октябрь айылдык ооруканасынын кызматтык унаасы жол кырсыгынан жабыркап калды эле. Ошого ушу чыгымдарын төлөө боюнча ушу тастыктама тапшырып коелу деп чечтик эле. Ошо Октябрь айылдык ооруканасынын башкы врачы келип койсоңуздар.
суммасы 189 миң сом төлөнүп берилип атат. Şu tez жардам мунасына. Анан кийинки тапшырыла турган төлөм жол кырсыгынан жабыркаган Акбаров Дишотбек Сайпидинович 150 миң сом. Камсыздандыруу боюнча мына иштерди жакшылап да түшүндүрүү иштерин жүргүзсөңүз, кем урмат Осмон Кожоевич, бул камсыздандыруу боюнча да жакшы иштерди жүргүзбөсөбүз, биздики ошо пайызыбыз аз болуп атат да, көп маалыматтар элге жетпей атат да. Ошол себептен болсо кандай жабыркаса болсо эми кырсыктан баарыбыздан тышкары бололук. Бирок баягы кырсыкты айттырып келбейт экен. Кырсык болуп калган учурда ошо камсыздандырып койсок, көрдүңүздөр ушундай төлөмдөр болуп, бизге жөлөк пул болуп кайра ошол жактан жардам берүүчүдөй экен да. Ошол себептен болсо жанагындай өзүңөр минип жүргөн унааңарды, жашап аткан үйүңөрдү дагы еще көп нерсени бар тең камсыздандырса болот да. Ошо камсыздандырган боюнча бул кичинекей эле баягы немеси болуп атат, немеси эң аз төлөмдөр болуп турабы, азыркылар боюнча. Дагы өзүнчө башка ошо камсыздандыруу боюнча да бир толук маалымат бар тең ошо бере кетсеңер, негизи эле элдерге түшүндүрүү иштерин бар тең өзүнчө да жүргүзсөңөр, ошондо элге да жакшы толук түшүнүү иштер болгондо, ошондо биздин ошо камсыздандыруу пайызы да көбөйөт эле да, ошо элге дагы биз жакшы жардам бергенге мүмкүнчүлүк болот эле да. Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, Сузак районунда 2025 жылдын ичинде аткарылган иштер жана 2026 жылы аткарыла турган иштер тууралуу маалымат берүү үчүн сөз Сузак районук мамлекеттик администрация башчысы Аким Кулубаев Дамир Садырбековичке берилет. Рахмат, Тилек Кыдырмаевич. Анда кыскача Кара Дарыя айыл өкмөтүндө 2025 жылы аткарылган иштер боюнча кыскача маалымат берип койсом, бекитилген бюджет 2025 жылга айыл өкмөтүнүн кирешелери жалпы 39 миллион 515 миң сомду түзгөн. Инвестиция тартуу боюнча Кара Дарыя айыл аймагынан 2025 жылга карата жалпы инвестиция 199 миллион 950 миң сомду түздү. Социалдык объектлердин Чаңгырташ айылында Чаңгырташ ооруканасы 51 миллион сомго, номер 3 Чаңгырташ атын орто мектебинин капиталдык ремонту 60 миллион сом бөлүнүп, республикалык бюджеттен пайдаланууга берилди. Ичүү таза суу тартуу боюнча аткарылган иштер. Төш айылындагы Майдан Мундус участогуна таза суу скважинасына Жалал Абад областтык өнүктүрүү фондунан 6 миллион 900 миң сом бөлүнүп, күн энергиясы аркылуу таза суу чыгарылды. Төш айылына караштуу Кайрагач участкасына 220 түтүнө Асафа Араб фондунан 11 миллион сом жумшалып, таза суу чыгарылды. Чаңгырташ айылына Адыр участкасына тышкы инвестор тарабынан 2 миллион 700 миң сом, жергиликтүү бюджеттен 600 миң сом бөлүнүп, таза суу түтүктөрү тартылып, суу кампасы ремонттолуп, элге таза суу берилди. Аймактардын инфраструктурасын жакшыртуу багытында Төш айылындагы Арал айылы менен Төш айыл бириктирген Минбаев көчөсү жергиликтүү бюджеттен 3 миллион сом, дем берүүчү грант эсебинен 6 миллион сом бөлүнүп, 1200 метр асфальт бүтүрүлдү. Арал айылындагы Узаков жана Айдаров көчөлөрүнүн 2637 метр аралыгында республикалык бюджеттин эсебинен 69 миллион сомго асфальт төшөлгөн. Ошондой эле түнкү жарыктандыруу элдин салым менен кошо 423 миң сомго жумшалган. Кош айылына Араб фондусу менен биргеликте 3 миллион сомго мечит, Чаңгырташ айылынын Аскалык участкасына 2 миллион 500 миң сомго кичи футбол аянтчасы курулган. Кара Дарыя айыл өкмөтүнүн аймагында ички чарбалык жана сел каналдарын тазалоого 2 миллион сом жумшалган. Өзгөчө кырдаалдын алдын алуу боюнча аткарылган иш-чаралар Кара Дарыя айыл аймагында сел кооптуулугун алдын алуу максатында Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаал министрлигинин атайын алдын жана кесепетти жоюу иш планына 3 объект киргизилип, толугу менен аткарылды. Андан сырткары Арал айылында Кара Дарыя дарыясынын суунун нугун буруу үчүн туурасы 10 метр, чуңкуру 2 метр, узундугу 3000 метр канал казылды. Кара Дарыя айыл өкмөтүнүн Төш айылынын Аксай участкасына номер 5 сел тосмо Кыргыз Республикасынын Япон эл аралык кызматташтык агенттиги өкүлчүлүгүнүн Кара Дарыя айыл аймагы боюнча проектиси киргизилип, 950 миң сом кырсык катталган учурда керектелүүчү шаймандар алынып, сел тосмо бетондоо иштери бүткөрүлдү. Кара Дарыя айыл өкмөтүнүн 26 жылга карата аткарыла турган иш-чаралардын планы. Кара Дарыя айыл өкмөтүнүн 26 жылга бекитилген бюджети 40 миллион сомду түздү. Инвестиция
Төш айылындагы Майдамундус участкасынын Үмүт мектебинге чейин билим берүү уюмуна кошумча имарат курулушу аяктап, республикалык бюджеттен каржыланып, куруу иштери жүрүп жатат. Төш айылындагы номер 68 Сартбаев мектебинин имаратынын курулушун аяктоо республикалык бюджеттен каржыланып, куруу иштери жүрүп жатат. Карадария аймагындагы таштандылар тазалоо максатында таштандыларды жүктөөчү техника сатып алуу 26-жылдын 2-квартал жергиликтүү бюджет өнүктүрүү фондунан. Арал айылындагы Минбаев атындагы спорт аянтчасынын спорт комплекс куруу 2026-жыл республикалык бюджеттен. Арал айылындагы номер 20 Маткаримов мектебинин имаратын капиталдык ремонтун өткөрүү бүткүл дүйнөлүк банк эсебинен каржыланып, азыркы учурда ремонттоо иштери башталды. Өзгөчө кырдаалдын алдын алуу боюнча Арал айылында Бостон участкасынын аралаш участкасына чейин 1 километр канал казуу. Төш айылындагы номер 3 Селмет Осмо Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаал министрлигинен, Чаңгырташ айылындагы Аксылык участкасына сел чуңкурду кеңейтүү, тазалоо жана 700 метр аралык казуу. Өзгөчө кырдаал министрлиги Жалал Абад суу чарбасы менен биргеликте. Арал айылынын Кундузчу участкасын 200 метр шпора куруу өзгөчө кырдаал министрлигинен. Ал айыл аймактарды жолдорду оңдоо түзүү асфальт боюнча Чаңгырташ айылында Сатаров көчөсүнө 1 километр жолго асфальт төшөлүп, тротуар, суу келүүчү лотокторду коюу. Шамшиев, Хамидов, Төлөнбаев, Нуралиев көчөлөрүнө асфальт төшөө үчүн долбоорлор даярдалып, номер 22 ЖТИга сунушталган. Арал айылындагы эскилиги жеткен маданият үйдүн ондоп түзөө өткөрүүгө долбоор даярдоо. Ошондой эле Төш айылындагы Майдамундус участкасынын Үмүт мектебине чейинки билим берүү уюмуна кошумча имарат курулушу аяктоо республикалык бюджеттен каржыланат. Төш айылындагы номер 68 Сартбаев мектебинин имаратынын курулушун аяктоо республикалык бюджеттен каржыланат. Мамалак бала бакчасын видео көзөмөлү орнотуу 26-жылдын 3-кварталдан жергиликтүү бюджеттен. Караев мектебинин долбоорун аяктоо 20 жылдын ичинде жергиликтүү бюджеттен. Аксай мектебинин от казанын жаңылоо 26 жылдын 3-квартал жергиликтүү бюджеттен. Карадария айыл аймагында таштандылар тазалоо максатында таштандыларды жүктөөчү техника сатып алуу 2-квартал жергиликтүү бюджет өнүктүрүү фондтон. Арал айылындагы Минбаев атындагы спорт аянтчасынын спорт комплекс куруу 26 жылдын республикалык бюджеттен. Арал аймагында номер 20 Маткаримов мектебинин имаратын капиталдык ремонтун өткөрүү бүткүл дүйнөлүк банк эсебинен каржыланып, азыркы учурда ремонттоо иштери башталды. Калкты ичүүчү таза суу менен камсыз кылуу. Арал айылынын Кундузчу участкасына 1 километр аралыкка суу түттөрүн тартылууда. Арал айылынын Майдамундус Баймала участкаларына 2,5 аралыкта таза суу түтүктөрүн тартуу жана суу сактоочу кампа алуу үчүн жалпы 3 миллион 860 миң сомдук долбоор даярдалган. 2 миллион 700 миң сом облустук өнүктүрүү фонд тарабынан 386 миң сом жергиликтүү бюджеттен каржыланып, азыркы учурда суу сактоочу кампа коюлуп, таза суу түтүктөрүн тартуу жумуштары жүрүп жатат. Ошондой эле жаңы конуштарга 189 дана электр мамынчаларын орнотуу багытында айыл өкмөттүн бюджетинен алынып орнотулуп жатат. Кыскача маалымат бердим деп элем. Рахмат. Бияктан болсо ошондо урматтуу жыйын катчылары, анда эмесе сиздердин көйгөйлүү маселелер боюнча суроо жооп бөлүгүнө өтсөк, суроо жооптун алдында регламентти такталалы. Суроолор үчүн 2 мүнөт убакыт берилет. Ушул убакыттын ичинде өзүңөрдү тааныштырып, суроону кыска нуска так берсеңиздер. Мына бияктан болсо областтын баардык жетекчилери бар тең келип отурат. Кандай сурооңор болсо ошол жактан баарын тең мында кыска суроо берсеңер, ошол жактан жообун алып, жана чечүү жолдор менен ошол жактан бүтүрөлүк чогулушубузду. Андан бияктан Ерматов Акбар Арипович деген бар. Бул болсо Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигине караштуу юридикалык жардам кызматынын Жалал Абад облустук бөлүм башчысы да. Мына бизде болсо Минюсттун астында жогоруда айтып кеткен боюнча мына ушул кызматкерибиз бар. Булар болсо сиздердин кайсы көйгөйлөрүңөр жана андай юридикалык жактан өзүңөр бир жактан билимиңер жетишсиздик болуп атса, бир жактан кеңеш керек болуп атса, же кандай жол жоболор болсо, мына ушул кишиге кайрылсаңар, бияктан болсо ошо бекер атан Минюсттун астына каралган, ушак болсо түшүндүрүү иштерин баарын жүргүзүп берет да. Анан жанагындай эле тиги үйлөр боюнча азыр көбүнчөсү ошо чек боюнча маселе суроолор бар. Чектерди болсоңуздар билесиңер, биздин урматтуу президентибиз айткан, ар бир жаран үйлүү болот депчи. Ошол себептен бияктан мына ГИКтин да кызматкери бар, Раушан. Келдиби? Иә. Чо керек менен караңки азыр бияктан элге тааныштыралык. Сариев Раушан Айтыкулович. Жо, Сариев Раушан неме? ГИКтин кызматкери.
Анан ошол боюнча мына 21 майда булар болсо ошо ГИК боюнча кандай алса болот, кандай жолдору бар деп ошонун түшүндүрүү иштерин баары боюнча мына ошо ГИКтин кызматкери 21 майда азыр бияка келгенде дагы бир түшүндүрүп берет силерге. Чогулуш өткөзүп атат. Ошондой эле бияктын банктын кызматкерлери менен жана жогоруда тааныштырып кеттим, жана Темирбек менен тиги Айыл банктыкы. Ошолор болсо тиги мына турсаңар экөөңөр. Жана бияктан орус өнүктүрүү фонддары бар. Ана жана менин өзүмдүн облустук фонддун өнүктүрүү бар. Бияктан кандай жана арзан пайызда кредит алабыз, кандай лизинг боюнча алабыз деп мына ушулар ушулерге түшүндүрүп берет да. Кайсы банктан алабыз десеңер, мына ошол жактан атайын эмелерди баарын таап келдик бияктан кызматкерлерге. Ошо атайын элдерге ушунун баарын маселесин баарын бияктан көйгөйдүн баарын угуп кой эле кетип калбастан, ошо именно чечүү жолу боюнча бияка атайын келип атабыз да. Кайсы тармакта сурооңор болсо ошо боюнча баарыңарды берсеңер болот да, ушу кыска мөөнөттө да. Бизге жана 2 мүнөттүн ичинде бул суроону конкретно бергенге жетишебиз да. Ошол себептен баягы суроонун учурунда ар кайсы сөздүн баардын кереги жок. Конкретно маселени айткыла, ошо маселенин чечүү жолун карап, ошо боюнча чечип кетелик. ГИК. Мынакей ГИКтин кызматкери, качан сен 21 майда деп атасың? Кайсы жерде болот чогулушуң? Саламатсыздарбы? 21 же 22 азыр точно числосун унутуп калдым, ушул жерде болот. Барыңыздар келип катышып бериңиздерди суранам. Мына тиги аким жана айыл өкмөттөр багатын ошо уюштуруп беришет. Ошон үчүн ошол жактан келип маалыматтын баарын алып кетиңиздер да. Кезек биздин программа боюнча кезекке тура отурган жарандарга жардам берет, кезекке турган. Мына ошол жактан болсо келген боюнча катышып аткан боюнча 3-4 киши жарандар кайрылды. Мына ошол маселесин баарын чечип берди. Азыр болсо жакын рахматтарын айтып отурушат да. Анда ошондой эле залда 2 микрофон каралган, кезектүүлүктү сактайлык баарыбыздын, бири-бирибиздин сөзүбүздү бөлбөй. Анан баягы суроо жоопту берип атканда бири-бирибизди укпай калбай, бияктан болсо азыр ошо кызматкерлер баарын жооп берет, анан сурообузду улам кайталабай ошол жактан чечүүчү жол боюнча келелик да бияктан. Ошол себеп менен тартипти сактап, ошо менен суроолорду берсеңиздер болот. Анан ошондой эле соттун кызматкери мына бияктан тиги райондук сот, Сузак район сотунун төрагасы отурат. Жана ошондой эле облустук прокурордун кабылдамасы эшиктин алдында турат. Ошондой эле ички иштердин министрлигинин УУДун приемный кабылдамасы да эшиктин алдында турат да. Жана меники эле ошондой турат. Кандай суроолор боюнча бияктан арыздыңар убакыт тар болуп калып кээде жетишпей баратсаңар, ошо арызыңар жазып берсеңер, арызыңар боюнча да жоопту аласыңар. Ошол себептен баарыңардын бияктан сурооңорду баарын каралат. Баарыңардын суроолоруңорго жооп да жана чечкиндер бияктан ошо карап кетелик да. Анда эмесе ошо баштайлык, биринчи, экинчи микрофон турат. Баштаңыздар. Бекболот каякта экен? Бир келчи. Урматтуу президенттин ыйгарым өкүлү жана жыйындын катышуучулары. Мен Жусупов Мурат Балтабаевич, Карадыр айыл өкмөтүнүн тургуну. Өкүлгө деп мага сотко деп өзүнчө бүт банктын жаздырып форматтар жасап койгон. Өзүгө айтайын дедигиле. Ошолордон Ыйгарым өкүлүгө айтайын дедигиле да. Келиң суга атам, кечип калыңыз. Мен жана сиздердин арызыңардын формасын айтып коет атпаймынбы? Айтыңыз. Урматтуу президенттин ыйгарым өкүлү жана жыйындын катышуучулары. Сиздердин соц тармактардан көрүп атабыз, ар бир жыйында ошо элдин көйгөйлүү маселени чечип бергениңер үчүн Алла ыраазы болсун силерден. Мен айта турган бир суроом бар эле. Мен Карадариядан 5 гектар жер алсам, арендага 5 гектар жердин 70 сотыгini тегерегиндеги жерди эгин эккенге жараксыз кылсам, мага кандай чара колдонулат? Ким тиги земельный ресурс? Канат. Сиз сурооңузду бере албайсызбы, андан бир отуруп жооп. Анан ошонун үстүгө дагы мага айыл өкмөт жер бергенге укуктуу же укуктуу эмеспи? Дагы сурооңуз барбы? Дагы суроом бар. Айтыңыз. Бул айтылган нерселердин баардыгынын мен ушул бир дыйкан чарба бар, ошону мен азыр мына жерде кагаздар бар, ошону сизге тапшырайын дедим эле. Макулуңуз бериңиз. Ошону менен бирге айыл өкмөттөр ошо баягы жерди жараксыз кылып, пайдалаганга жараксыз кылган адамга дагы кайрадан жер берип отурат булар. Ошого биз же ошо жараксыз кылган адамдарга дагы жер беребизби?
же ал жерди мисалы үчүн айтып келсең айыл өкмөт же бир эч кандай бир чара колдонбосо алга, же милицияга барсаң милициялар менен кошулуп алып алар менен кошо мени наоборот соттоп атса булар. Бул мен түшүнбөдүм бул. Мына сиздин азыр сурооңузга жообун айтат да. Саламатсыздарбы, урматтуу Тилек Кыдырмаевич, урматтуу Кара Дарыя айыл аймагынын жашоочулары. Мурат Аксакал, сизге биринчиден жайыт жерди кандай кылып буздуңуз? Жок, жайыт жер эмес. Арендага жер алдым. Арендага жер мамлекеттин сугат жерин алып 5 гектардан 7 сотигини жараксыз кылсам мага кандай чара колдонулат? Мыйзам чегинде сугат жерди буза турган болсоңуз, Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин токтому бар. Ошого ылайык квадрат метрине айып салынат. Сугат жердики, жайыт жердики аны Гипрозем аныктап берет. Багытын. Чындыгында ошол сугат болсо сугат, үлүш болсо үлүш, кайра кайдо жана башкалар бар. Анан министрлер кабинетинин 2023 жылдагы 25 токтому бар. Ошого ылайык ар бир квадратына айып салынат. Бияктан болсо жана көрдүңүз да, ошондой жана сугат деп аткан жерлердин баарын тең ошо бузса, ошонун жери кыртышы боюнча өзүнчө эрдимелери бар да, эсептешет да. Азыр сиздин сурооңуз боюнча немеден айыл өкмөт менен да ошо милиция кызматкерлери жооп берип койсун. Урматтуу Ыйгарым өкүл, мына жерде акт түзүлгөн ошол боюнча. Сузак районунун Азыр айыл өкмөттүн угалып өнүктүрүү комитетинин төрагасы, анан суу чарбасынын төрагасы, анан айыл өкмөттүн жардамчысы болуп ошол жерде акт түзүлүп келингенбиз бул боюнча. Бул биздин айыл өкмөт эч кандай чара колдонбоду. Сиз барып жазып коюңуз дейт, мен барып жазгыда мен айыл өкмөттө иштебесем, же айыл өкмөттүн кызматкери болбосом, булар айыл өкмөттүн мамлекеттин пулун алгандан кийин буларды айыл өкмөт. Assalamu alaikum, hurmatli Tilek Kıdırmaiевич. Yetekçiler, Kara Darya Cellesi'ne hoş geldinizler. Bu yer 390 negizinde departamentga ötüp ketken. Oşonun negizinde departament tarabынан korporativ dıykan çarbaga berilgen yerler bu. Bunun eteginden janagı kişine su jepetken yeri var eken. Oşonu komissiya karap görüp, anı oyunun kalığına keltirip atan. Çok bul Бияк болсо жерди суу жеп кетип атса, анан бияктан буга бул кишиге айып салып атасызбы, же кандай болот ата? Bu жерди кайра берип койду деп ошентип атат. Жок, бул мен сизге толук түшүндүрөт окшойм анда. Бул вентиляторду бери каратып койсо, же ал жактар атат, мындай өтүп койгончу, ар жакка бер жакка тийип тургандай болот. Жок, жана бир немеси бар эмеспи, эки жакка айланып тургандай болот. Жадабайсыңбы? Айта берсеңиз. Күйүзүп коелучу микрофон. Бул жерде Ыйгарым өкүл, бул жерди мен бузган жокмун. Бир башка бир дыйкан чарба бузган. Ошо бузгандыгын эсебинен биз бул айыл өкмөткө эки жолу барып айттык. Ошол 7 сотиктин тегерегиндеги жер сууга аң болуп, эгин эккенге жараксыз болгондугу аныктыгын көрсөтүп, буларды кошо алып чыгып, ошо райондун жетекчилери менен, ошо өнүктүрүү немелери менен, ошолор менен барып жайында көрдүк, акыт түздүк. Ошо январ айында болсо, январдан бери эч кандай чара колдонгон жок. Булар кайрадан жанагы жер кыртышын бузган адамга кайрадан жер берип отурат. Анан ушулар биригип алып айыл өкмөт, жанагы жерди кыртышын бузган адам, милициянын кызматкери, мына жерде автоандел, анын жардамчы участковой бардыгы чогулуп алып туруп, мен үстүмдөн укук буздуң деп туруп, мен үстүмөн арыз жазып сотко берди. Сотко бардым, соттон мага 5500 сом айып пул салды. Булардын максаты ушул жерде мени максат мен ушул жерди жедиргенин айтпашым керек экен. Мен айтпашым керек буларга. Бу каалагандай жедириш керек, каалагандай жерде өзүн каалагандай калчаш керек айыл өкмөттүн жардамчылары. Булар кайрадан дагы ушу жерди жедирген адамга дагы 2 гектар жер берип отурат. Эми андай кылган бул мамлекеттин жери болгондон кийин аны көзүбүздүн карагында асырап кийинки муундарга өткүзүп беришибиз керек да. Булар мамлекеттен айлык алгандан кийин, мамлекеттен кызматкери болгондон кийин биз Кара Дарыяда бул айыл өкмөттү, бул Кара Дарыянын атасы деп билебиз. Бул аталары кандай кылып атат? Бул абдан маанилүү суроо деңиз эле. Турусбек Куатбекович. Муну өзүңүз көзөмөлгө алып карап чыкпасаңар, эмне себептен тияктан жанагындай тиги мурунку жерди бузган киши болсо кайрага берип койсоңар да. Ошонусу мына бул кишинин арызын алды да, ошо муну жакшылап түзүлүп чыккыла да. Бериңиз арызыңызды берип коюңуз прокурорго.
Я прокуратураға бардым. прокурор. Айтып берем. Прокуратураға барсаң, арыз албайт. Буларчы? Мына мен айтып атам го, алышат. Мен аз копиясын чыгарып алам. Кийинки суроого өтөлүк. Анан урматтуу буяктын жергиликтүү бийликтин жетекчилери. Жанагындай иштейм деп аткан кишилерди силер ушундай бир канаттын кыркасы бар да деңизчи. Аябай бир үмүттүн кыркасы бар да. Ошол себептен баягы адилеттүү карагыла да ошоктон. Тиги неме бурун болсо жерди бузуп кетип аткан ага эмне чара колдонбойсуңар? Кийинки иштейм деп аткан кишиге ошого кайра чара колдонуп атасызар да. Урматтуу Тилек Кыдырмаевич, бул илгертен бери өздөрүнүн маселеси бар экен, ошонун айынан болуп атат бу. Азыр неме силердин актанганыңарга кереги жок, азыр мына прокуратуранын кызматкерлери ошол жактан карап чыксын ошол. Кийинки микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу Тилек Кыдырмаевич, коноктор. Мен милицияның отставкадагы полковник Малабаев Абдулхамид Маматсакович. Менин кайрылуум себеби бир гана менин эмес, Кара Дарыя айылынын 100га жакын тургундарыны арызы деп эсептейм. Себеби бул көйгөй көп жылдан бери болуп келет. Кээ бир айыл өкмөттүн жетекчилеринин шалакылыгынан деп айтсам туура келеби. Биз участок алып, үйлөрдү салып бүткөнбүз. Доолорунда алып, беркемнелеринде баары бүткөн, толугу бүткөн. Мен айтам, 100га жакын ушулар. Токтомдун номери туура келбегендиктен бүгүнкү күндө кызыл китеп ала албай жүрөбүз. Архивге жөнөтүшөт, архивге барсак сиздин номериңиз мындай номер сизде катталган эмес, башка адам катталган дейт. Биздин токтомдун номери сападение болбой атат, архивден чыкпайт. Госрегистрге барсак архивге жөнөтөт. Айыл өкмөткө келсек, бул сиздин эле проблемаңыз эмес, башкаларында проблема. Соттошуңуз, сотко бериңиз дейт. Эми бир токтомдун негизинде бүт элди чогултуп сотко апарууга туура келип атат. Ушул вопросту айыл өкмөттө чечип койсо болбойбу. Мен билишимче положение бар, комиссия түзүп, эгер талаш тарткын болбогон болсо, чындыгында долбоор убагында берип катталбай калган болсо, уруксат берсе болот эле. Ушуну чечип бериңизди чыгууга мажбур болдук сизге. Себеби ар бир жетекчилерге барып тажадык. Айыл өкмөт эмне болот, эмне себептен болот мындай маселеси? Урматтуу, бул жарандын маселеси боюнча туура маселелер өтө көп. Бир 100ге жакын бар экен. Токтомдору архивден чыкпай атат. Анан үй салып алгандар бар экен. Алардын комиссия түзүп ошонун негизинде токтотабыз. Үй салымына что чектерди. Анан чогуу бергенде адвокат жалдап сотко сөзсүз акы архивден чыкпай атат булардыкы. Кандай дейсиз? Талаш болуп атат деп акта, же талаш жок? Талаш жок, талаш жок. Талаш маселе жок берди. Өз архивден чыкпай атат, документ алып алышат. Токтомду алгандарына 20 жыл, 25 жыл, 15 жыл болгон да. Ошо бойдон эч кандай документ кылышкан эмес. Айрымдары гана кылышкан. 20 жыл эмес 4 жыл болду. Архив. Рас. Тилек Кыдырмаевич, саламатсыздарбы, Кара Дарыя тургундары. Бул тууралуу бизге кайрылышкан, бизде архив айыл өкмөт тапшырган эмес, биздин инспекторлор барып, ошол токтомду независимый от формы собственности деген жери бар. Анан бул айыл өкмөт мен жаңымын, мен билбейм, тапшырган дейт, бул правоприемник, он должен отвечать. Биз 55 000 штраф өткөндө барып салып келгенбиз. Ушу токтомду тапкыла деп срок бердик, предписание бердик. Ошондо аткарышпады, анан кийин 55 000 штраф салып келдик. Дамир Садырбекович, мына канча чогулушка барсак да ошо айыл өкмөттөр боюнча аябай көп маселе болуп атат да. Ошонун баарын карап чыгып, жанагындай тиги немесин баарын талапка жооп бере турган айыл өкмөттөрдү коюңузчу. Кимиси кандай сунуш бербесин ошол жактан именно карачы, кайсы жерге барбасак, ошо айыл өкмөттө чечиле турган маселелер боюнча биз отурабыз да 3-4 сааттанчы. Ошолордун көйгөйлөрүн чечебиз деп отурабыз да. Атай мына бүт ошол жактан айыл өкмөттүн кызматкерлерин баарын жанагындай тиги немеси болобу, тиги канча жылдан бери өткөн баарын карап чыккыла. Жана кээ бир жерлерде айтылат 10 жылдан 15 жылдан отуруп аткандар деп. Ошонун баарын ротациялуу жолдор менен бири-биринин айыл өкмөттөрүнүн ичинен аралаштыргыла да. Баары эле ошо бир жерге отуруп алып эле чоң проблемалуу аларга кичинекей болуп көрүнүп калган да. Ошол себептен мына бул айыл өкмөттүн ичинде эле чечиле турган маселелер экен да деңизчи. Ошол көйгөйлөрдүн баарын азыр бизге алып чыгып атат. Азыр мына бул иш боюнча давай комиссия түзүңүз. Комиссия түзүп буяктан ушул жактан айыл өкмөттүн ичинен да тийиштүү кызматкерлер болуп туруп, бул маселесин карап чыккыла. Мыйзам чегинде чечип бергенде болот. Мыйзам кандай болот? Чечилетсе чечип бергенсиздер, чечилбейтсе чечилбейт деп конкреттен жоон айткандай болот да. Жок, тоже ответ да? Конечно. Биринчи микрофон. Чоң рахмат.
Assalamu alaikum. Karadere cemaati, ulu hurmatı, bizden gubernatör, rayonluk başçılar, yetekçiler, men Karadere ailinin ardager pensioneri, 70'ge çıktım. Men sizlerge bir iki kalov menen kılıp atkan jakşı işiңерди aytayын dep geldim. İş bolgon jerde kemçilikler da bolat eken. Kemçiligibиз köp, armandarыбыз köp. Бирок ошого карабай жолубуз оңдалып атат, Кара Дарыяны. Сууларыбыз, дамбаларыбыз оңдалып атат. Бизде көйгөйлүү жерлер мусор. Биздин көйгөйлүү жерлер таза суу. Үлүстөрүбүзгө көбүбүз алы ора элекпиз, техникалар жетишпейт. Анан мен бир жакшы жерде айткым келет. Мен карыдым, менде карылар, орчандар көп. Биздин Кара Дарыяда ошо 18-ci FAP бар. Ушул жерде ошо райондун директору, ошо больницанын жан сакчылары, ак калат кийгендерге ыраазычылык айткым келди. Ыраазыям болуш керек да, ошо ак калат жандар барбы жашап жүрөбүз. Ошолор карап атат. FAP'ты ушундай окумуш кылып оңдоп бердиңер. Мына райондун жетекчиси Замира Чойбековна директорго чоң ыраазычылык билдирем. Дагы бир суранычым, ушу бизге жана үкөл бере турган процедурага диван сиван коюп берсе, бизге окшогон чалдар салапанда отуруп өзү путубуз ооруйт. Заг өтүп, ошого бир диван, палас коюп берсе, ушу дарыгерлерге чоң рахмат. Бизди жакшы карап атат. Ушу биздин коллективи жакшы, тазалык, мына өзүбүз Рахмат. акча топтоп, скорый алдык, башка кылдык. Рахмат. Эми 2 минуттан башкаларга да берелик. Жана мусор боюнча айта кетейин. Өзүңүздөр билесиңер. Мен көп эле жерге барганда айтам, мамлекет мага эмне кылды, мен мамлекетке эмне кылдым деп жашаш керек да. Ар бир жерде куда сөйөктөр келет, досторубуз менен чыгабыз, природага чыгабыз да. Мен өзүм да мына ат менен чыгып кыдырып жүрөм да. Өткөндө барып кыдырып турсам, жактан ошол жактан бир кишилер ошо жака машиналар менен чыгышты да. Ошол жерден ошол жактан шашлык жасап, аны жакшы эс алып туруп, ошол жактан мусорлорун калтырып кетип атышат да. Мына анан ошол жактан туруп анан кайра өзүбүз аны шылдыңдайбыз да, айтабыз да, мусор депчи. Мына тиги жолдун боюна куда сөйөктөрүбүздү узатабыз дагы, ошол жактан өзүбүздүн ичип жегенибиздин баарын ошол жака жолго таштайбыз. Анан силердин аркаңардан ошо дэүүнүн кызматкерлери жүрөт да, ошо мусор тазалап. Буларды болсо барасында буларга чара колдоносуң да, эмне себептен мусорлор турат, эмне себептен тазалабайсыңар деп. Мына ошолардын дэүүнүн кызматкерлери мусор тазалабастан, ар кимдин аркасынан мусор тазалабастан, ошол жерден барып алып жанагы жол белгилерин ошолорду боеп, актап, сырдап турса, жанагындай бак дарактарды кыркып турса, мына ошондо пайдасы тиймек да дэүүнүн кызматкерлери. А булар болсо биздин аркабызда жүргөн мусорлорду тазалап жүрөт да. Ошол себептен болсо мына мусорларды өзүбүз да мындай барган жерибизден ар бирөөбүздүн укугубуз, конституционный укугубуз да, бирөө булгап атса барып айтканга, ай сен ушул мусоруңду өзүң ала кетчи деп. Ошо мусоруңду тазалап турчу деп. Мына биз болсо койгон урундарыбыздын баарын биз аяктан өзүбүз милдетибизге алып тазалап турабыз дейсиңер. Ошол жака барганда өткөндө бир жерге да барсам, мусору толуп калыптыр. Ошол жерден түнү болсо да ошол жактан тазалаттырдым да. Өзүм видео отчет сурап ошол жактан тазалаттырдым. Ошол себептен болсо мына баарыбыздан ошол жактан биздин природабыз ушунча мына жаратылыш, аябай Кудай Таалам бизге ушунчалык мээримдүү, кооз жаратылыш берген. Биз ошону да сактай биле албай, ошону булгаганга жанталашабыз да. Ошол себептен баарыбыздарды чакыра кетип элем негизи. Ар бирөөсү эле таштап коюп анан тиги неме да, эртеси болсо башка бирөөнү күнөөлөп турбай эле, башка бирөөнүн мусорун көрсөк турсун алып турсак, ушунда биздин мамлекетибиз таптаза болот да. Таза суу боюнча айта кетсек, мына бизде 467 айыл бар Жалал Абад облус боюнча. Ошонун азыр 202синде таза суу иштери жүрүп атат да. Мына жана өзүнүн отчетунда да айтып кеттим, мына өнүктүрүү фондунан да мен 6 миллион сом ошол жактан каржылап бердим элем, жанагындай тиги неме күн чыгаруу боюнча ошол жактан насостор иштеп турабы ким? Курманбек. Суу боюнча ошол жактан чыгарып берекпиз, күн панели боюнча. Дөш айылынан. Мына ушинтип алгандан дагы бир ушул айылдан беле жана ким Үсөн деген бала, жана алда өзүнүн чыгарып кошумча кыланын бияктан айылдан да чыгарып аткан. Ошентип алып мына иштер жүрүп атат да. Андан сырткары мына өзүбүздүн жеке демөөрчүлүктөр менен да алар дагы салып атышат. Жана биздин өзүбүздүн да демебиз боюнча иштер жүрүп атат да. Ошо таза суу боюнча мына ким Талай Анарбаевич да маалымат берип кетсин.
Урматтуу Карадай аймагынын тургундары, урматтуу Тилек Кыдырмаевич, туура айттыңыз. Карадайда 3 айыл бар. 4 айылда былтыр келип өзүңүздүн катышуңуз менен область фонддон каржыланып уже суу болду. Андан сырткары биз Азия спага развитияга 2 айылды суруштадык. Арал айылы менен Чаңырташ айылын. Азыр айыл өкмөт текшерүү иш казарын даярдаса, толук кандуу таза суу менен камсыздап беребиз. Жана жогоруда ата туура айтып кетти. Канча айдан бери мына иштер жүрүп атканы менен көптөгөн бир немелерибиз бар, тиги аткара турчу иштерибиз. Баардын бир убакта болуп калбайт экен да, баардын ошо этап менен болот экен. Жанагындай эле мына биздин урматтуу президентибиз айтты эле, ар бир айылга асфальт жолу болот депчи. Буюрса мына ошол план менен келе атабыз деңиз эле. Ар бир жердин жолдорун баардыгын мына ар бир областка жакшы акчадан бөлүп берип атат деңиз эле. Буюрса этап менен таза сууда жолдордун баардыгы салынып калат да. Анан жана ФАПка жанагындай ФАПка болгон менен жанагындай условияларында түзүп беришибиз керек, Дамир Садырбекович. Ошонусунда карагыла, кайсы өзүңүздүн фонду бардан карайсыңарбы, жанагындай диван, салас деп атат, ошонусун баардыгын болгондой болсун да, жактан. Отурган жери жанагындай ошо шарттарын карап бериңиздер. Кийинки суроо көтөрүк. Ассаламу алейкум, жамаат. Мен Чаңкырташ айылынын тургуну болом, Айдаров Тылыбек. Мен ушу кызыл китеп маселесинде şu atam колхозда койчуман болуп иштеген 11 тууганбыз. Şu кызыл китеп кыла албайбыз. 3-4 жылдан бери. Көсі регистрге барсак, айыл өкөмөткө бар дейт, айыл өкөмөткө барсак, көсі регистрге бар дейт, şu документин кыла албай атабыз. Кызыл китеп ала албай атабыз. Ошону эмнеге бияктан кадастр каякта? Кадастр эмнеге ушундай кызматкерлерди эки жакка футболить этесиңер да? Кыз неме, ошол жактан алып түшүндүрүп койсоңор болбойбу? Кайсы жерден кандай кылып башташ керек экен депчи? Сен ошол жакта барбы кызматкерлер? Идин айтнуда. Бар. Эмне аларга ушундай неме кылбайсыңар? Түшүндүрүү иштери жүргүзбөйсүңөрбү? Түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Эмнеге билбейт да? Улам бир айыл өкмөткө барам дейт, бир тияка барам дейт да? Боюнча ушу Карадарыянын куратору бар. Кыяс билесизби бул боюнча? Сиз анда барыңчы, мен сизди азыр көрүп атам да. Эмне себептен биз кайра айыл өкмөткө жөнөтүп атабыз? Ушу документти туура эмес болушу мүмкүн да? Жок, силер ошону айтпайбы? Силер ошол жактан алып туруп, бүт кызматкерлериңизге да. Сиз коюп туруңуз, азыр мен айтып өтөйүн. Сиз болсо аяктан кызматкерлериңизде да, мына силер биякта отурасаңар да, баарыңар тең сылык сүйлөшөсүңөр. Аяктан мен билип элем, айыл өкмөттүн кызматкери жана сиздин кызматкерлериңиз ушунча орой жооп беришет. Экинчи жолу баргандан заарканып калышат да. Ошол себептен баарына тең мындай сылык мамиле кылган үйрөтпөйсүңөрбү? Мына силер жумушка келип атканда баарыңар тең тесттен өтүп атпайсыңарбы? Этика госслужащего деген турабы? Ооба. Аяктан өтүп атканды айтып атпайбы аяктан? Кандай болбосун, кандай адам келбесин сага? Кандай характер менен келбесин? Сен ошол жактан сабырдуу болуп, ошол жерден кандай маселесин угуп туруп, чечип берип турган аракет кылды деп турабы? Ошол боюнча мына силер айтып турсаңар, андай маселе жаралбайт эле да. Азыр мына силердики болсо мына биздин урматтуу президентибиз жана бүт баарын электрондук форматка өтүп атат да. Баарын түндүккө кылып. Азыр жанагындай кызыл китеп берилбей эле, азыр кичинекей бир кагаз менен чыгып калса керек, по-моему, ушундайбы, туурабы? Кадастровый планы. Ошол боюнча азыр маалыматыңызды бериңиз да. Айтып коюңуз кичине, кандай кылып алыш керек, кандай болуп алып барыш керек депчи. Жана түндүккө кандай кайрылыш керек? Азыр бизде госакты жок болуп калган мурунку кызыл китеп. Жалпы жарандарга айтып коеюн, азыр өзүңүздөр барасыздар, бизде жана мурункудай банктагы жок. А жерде QR код менен акчаны өзүңүздөр төлөйсүздөр, анан кадастровый план берилет. Эгерде документиңиздер баары туура болгон болсо, эгерде документтин ичинде жанагы буйруктарда туура эмес болуп калган болсо, ошону биз айыл өкмөткө кайрадан жөнөтүп атабыз да. Ошол маселе болуш керек. Biz şu 60-70 yıldan beri yaşıyoruz şu uyda. Şu sel dinlemesinde apamın dokumentleri yok da. O şu bana apamın altında bana ötkö Hazır mınday kılыңыз. Анда тиги сиз болсо азыр кызматкериңиз барбы биякта? Ошо кызматкериңизге табыштаңыз азыр. Бериңиз, бул ким юрист жооп берсин. Берели микрофон. Мен бир айтып койсом болобу? Айтып коюңуз. Бияктын апасынын атында экен да, апасы өтүп кеткен экен, кара кагаз жок экен. Буну госнотариустан өткөрүп келиш керек да, анан кийин биз каттайбыз да. Мындай да, урматтуу бүгүнкү жыйын катышуучулары, жанагындай ар бир өзүнүн эрежеси бар да. Апаңыз өтүп кеткенден кийин, апасынын атында болгондон кийин 6 айдын мөөнөтүнүн ичинде ошону болсо сиз жана нотариуске барып беришиңиз керек эле да. 6 мөөнөттү өткөзүүнүз азыр уже сотко кайрылыш керек сиздики. Жок, кара кагаз документи жок деп кара кагаз бербеди, паспорту жок.
şu селдин неместе Жок, биз ушундайбыз да, мына такыр эле ошо документ дегенге такыр көңүл бурбайбыз деңизби. Эмне себептен кара кагаз алган эмеслер да, учурунда? берген эмес. Кантип бербейт? Документи жок деп берген эмес. Паспорту жок деп. Сон, биякта ким? Сон барбы? Кандай кылыш керек эле ушул учурда? Саламатсыздарбы, урматтуу жыйындын катышуучулары. Тилек Кыдырмаевич, жаран өткөндөн кийин бизде эгерде пини бар болгон болсо эле, сразу биз Кыргызстандан жараны деп өлгөндүгү тууралуу күбөлүктү каттап беребиз. Бул апа болсо качан каза болгондон кийин аяктан пинин деле ошол убакта жок болсо керек. Илгери деген айыл өкмөттөр тарабынан катталган. Айыл өкмөттөр каттаганда себеби бизге книгада бар болсо биз кара кагазды повторно жазып беребиз. Мындай кылыңызчы, Дамир Садырбекович, бул атабыздын арызын алыңыз. Ошол боюнча сиз өзүңүз ушул жактан спускать этиңиз, жанагындай тиги архитектор немеге, тиги архивке, жанагындай кадастрга, жанагындай тиги цоңго ошол жактан өзүңүз ошол жактан кат менен түшүрүп бериңиз, ошол жактан улам бул атабызды эки жакка чуркатпай. Арызыңызды бериңиз. Рахмат. Кийинки микрофон. Урматтуу келген коноктор, куш келипсиздер биздин Кара Дарыянын жерине. Менин сүйлөй турган, козгой турган маселем жеке маселе эмес. Бул жалпы Кара Дарыянын элинин аймагына тиешелүү нерселер. 2 мүнөт убактыңызды кетирбей, маселени сразу айтыңыз. Ооба, сразу айтам. Бизде бул 30 жылдан бери дүйнө өзгөрдү. Кыргызстан өзгөрдү, облус, район бардыгы өзгөрдү. Кара Дарыяда бир гана нерсе өзгөрбөй атат да, бул биздин дамба. Ушул дамба 30 жылдан бери Кара Дарыялыктар какшап ыйлап келатат, бир ордунан козголбой атат да. Дамба боюнча, дамбабы? Ооба. Азыр дамба боюнча мына тиги неме айтып берет. Эми мен Тилек Кыдырмаевич, мындай да, бул кишилер айтат, мындай тигиндей дейт. Жок, азыр неме да, бул дамба деле бир эле учурда салым калыш эмес да. Негизичи бул дамбага проект чыгыш керек биринчи. Проект кылыш керек. Проект чыгыш керек. Анан ошол жактан 30 жылда болбогонун айтып атам да. Жок, мына мен ошо как раз Кара Дарыя боюнча Ким Чынарбек. Ошол былтырдан баштап сага тапшырма берилди, Кара Дарыя боюнча кандай иштер жүрүп атат? Саламатсыздарбы, урматтуу Тилек Кыдырмаевич. Бул боюнча Кара Дарыя айылы жалпы 26 километр чек арадан чектешсе Өзбекстан менен, анын ичинен 16 километр дария аркылуу чектешет. Анан ал жерде дамба бар жери азыркы учурда 7 километр, анан дамба жок жери 9 километрден ашыгыраак 9870 метр. Анан буга чейин азыр дамбалар курулуп атат, биздин мүмкүнчүлүгүбүзгө карата. Аба билесиз, бизде толуу аймакта жашайбыз, башка дагы жерлер бар. Азыркы учурда Чуу дарыясындагы бекемдөө иштери жүрүп жатат. Өткөндө биздин министр 22-25 апрель күндөрү келген бул жерде, жеринде көргөн. Анан ошол Чууга бөлүнгөн акчадан 40 миллионун ушул жакка примерно 260 метрин да улап салуу быйылкыга. Именно Кара Дарыяныкы, э? Ошол 260 метр быйыл курулат. Анан буга чейин биз банктар, эл аралык банктарга да сунуш кылганбыз. Алар эгер алар ошол каралып, Азиатский банк развитияларда болуп калса курулат. Анан биз ошол мүмкүнчүлүккө карап эле куруп атабыз. Анан дагы бир маселе бар. Бул жерде чек арага жакын жерде 2-3 жыл мурун суу ташкыны болгондо биз чек арага жакын аймакка 160 метр тосмо куруп койгонбуз. Ошол дагы талаш маселе болот Өзбекстан менен. Анан кече жакында Өзбекстандын өкүлдөрү келди. Жеринде аларга абалды түшүндүрүп, качан ушул 9 километр дамба курулгандан кийин ошол тосмону алабыз деп акты түзүп, ошо макулдашып келгенбиз. Бул маалымат үчүн эле. Бул ошо жана Кара Дарыя боюнча, ошо дамба боюнча иштер жүрүп атат да. Тилек Кыдырмаевич, биз жүрүп атат, жүргөн жок, эчтеке жасалбады дебейбиз. Бирок 30 жылда эми өлгөн, туулган бала 30га кирди. Айланайын, бул качан бүтөт? Эми мен сизге жана жогоруда айтып кеттик го. 30 жылдан бери мына 30 жылдан бери көптөгөн көйгөйдүн баарын жаралды. Азыр ошонун баарын этап менен иш жүргүзүп келатпайбызбы негизичи? Азыр мына көрдүңүзбү, каралып атат, бияктан ошол жана 9 метрин азыр 260 метрин каралып ошол салып атат. Келерки жылы дагы киргизебиз. Мына ошондой эле жанагындай сырттагы донорлорго, Азиатский банк развитияга, Исламский банк развития дегенге ошол жака сунуштарын берип атабыз да. Алар болсо ошол иштер жүрүп, алар ошол немеси макулдугун берсе, анда толук кандуу иш баарын бүтөт да. Азыр сиз айткандай иш жүрүп аткандай болгон жок, иш жүрүп атат. Этабы менен болот. Өтө эле этап көбөйүп кетиптир да, 30 жылдан бери этап. Эми мен сизге жана мен айтайын дегеним, салыштырып эле коелу. Бул
Жалал шаарына 2 миллиард берип туруп, башкача бир кукла жасап койдук да. Рахмат, жакшы иш болду, жаман эмес. Бирок эми ушуга 100 миллион таппайсызбы? Уят го. Эми мамлекетте эле биз Карадарыялыктар эмне дейт? Ава уруксат берсеңиз мен Сизге жана жакшы түшүндүрдүк го. Мына 30 жылдан бери жүрүп аткан иштер азыр жүрүп атат да. Тилек кылган сөздөрдү 30 жылдан бери угуп атабыз. Тилек кылдырмак уруксат берсеңиз. Мына азыр айтып атам го, 40 миллион сом 260 метрге жетип атат. Ошону эсептесеңиз 9 километр. Оңор эмес акча болот бул. Ошого мүмкүнчүлүк bizde мындан да кооптуу жерлер бар, дамба курганы. Мамлекет ошол жакта кооптуулугуна карап кылып атат. Буюрса болуп калат, ооба. Буга неме да, азыр эми бул сөздүн көрө сиз өзүңүз түшүндүңүз, мына азыр иш жүрүп атат бул боюнчачы. Анан жанагындай тиги МЧСтин кызматкерлери, жанагындай ошо башка неме ведомствонун баардыгын комиссия түзүп алып, эң кооптуу деген жерлердин баардыгын аныктап алып, ошол жактан иштин баардыгы жүрүп келе атат да. Буюрса бул иш да бүтөт буюрса. Кийинки суроо көтөрүлөт. Кошумча тилек кылмак уруксат берсеңиз, өткөндө сиз тапшырма бергенсизби архитектура менен бизгечи? Жанагы ПСД жасаткыла деп. Ошол жерде мына пока жасата берели деп мына 1000 метрди да ошол катка кошконбуз туз кылып. Архитектура пока ПСДсын жасап берсе, кийин мүмкүнчүлүк болгондо сразу курганы. Ошол боюнча мен силерге тапшырма бердим элем, ошо ПСДлардын баарын дайындап турулат да. Ошо Карадарыя айылынан 1000 метр. ПСДсы жок, эч ким албайт да. Ошо Исламский банк развитиялардан албайт. Всемирный банкты албайт, эч ким албайт да. Ошол себептен ПСД болуп туруш керек баарыңарда. Ошо сиздин кийинки суроо көтөрүлгөндө. Суроо. Бияктан жана айтпадымбы, 2 мүнөттүк убакыттан депчи, сиз болсо мына башка сөздүн баарын кошуп алдыңыз, 30 жылдан бери жумуш, азыр иштин баарын жүрүп атканын көрүп атасыз да. Не, кошкулачы микрофон, 1 мүнөт. Дагы биздин бир эле жолубуз бар. Башка аймактар менен кошулган. Ушул жолду тезирээк азыр дагы очоюп бир чоң көчкү түшүп, анан бизге проблема жаралгыча ушул жолду кеңейтип бир жакшы стандарттык жол кылып бергилечи ушуну. Бирок алдыга бир 2-3 жылга бир жакшынакай кылып бир планга киргизип бергилечи. Ушул жолду жакшыраак кеңейтип, баа көчкү түшкөндөн коопсуз кылып оңдоп коюш керек. Ошол боюнча эмне болот иштер? Ошол. Саламатсыздарбы, жыйындын катышуучулары, саламатсызбы, Тилек Кыдырмаевич. Бул жерде уже мына нефтепром 3 назар дөш деген жолу бар, 7 километр асфальт жок дейт. Ошол жол быйыл ишке кирип жасалып атат азыр. Эмнеси жасалып атат? Асфальт жасоого кеңейтүү иштери жүргүзүлүп атат, 7 километр асфальт болот да, ошондо полный Карадариянын ичи асфальт болот. Мына болот турбайбы, буюрса иш жүрүп атыптыр да. Мындай. Сенеге чейинки жолда өткөндө депутат келгенде караганбыз бардыгын, ошо көчкү жүрөт деген кооптуу участкаларды айтып атасыздарбы? Аларды сунуштаганбыз бардыгын. Ошол жерге проект сметный документация жасалып бүтмөйүнчө пока иш башталбайт да. Ошол документтер келсе, анан кийин ишти баштайбыз. Урматтуу жыйын катышуучулары, мен жана жогоруда айтып кеттик го, өзүңүздөр эле айтып атасыздар, мына 30 жылдан бери каралбай жүрүп, мына биздин урматтуу президентибиз келгенден кийин азыр тапшырманын баарын берип, буюрса ошонун баарын адилеттүүлүк менен карап, ар бир жердин баарын иштин баарын жүрүп атат да. Анан кечке эле 2 мүнөттүк убактынан 30 жылдан бери иштик болгон жок, 30 жылга жүргөн берген жок деле ошондо өзүбүздүн кайра убактыбызды кетирип атабыз да. Чыктыңарбы, дамба дедиңерби, дамбат боюнча маселени айттык, кандай иштер жүрүп атат түшүндүрүп берип атабыз. Жол дедиби, жол боюнча ушундай кыска эле айтып, маселени айталык да ошонун жоопторун алалыкчы. Анан 30 жылдан 40 жыл деп кошпой элечи негизи. Мына буюрса ошол маселени чечелик деп атайын келип атабыз бияка. Келиңиз апа. Мен Карадария айылынын тургуну болом. 62-жылы саанчы болуп жерге түштүм. Ошондон бери жакшы иштеп, партияга өттүм. Эмгек кызыл ту ордендерди алдым, сыйлыктарды алдым. Ошентип жүргөн адам элем. Пенсияга чыгып, мына кары 24 жыл иштедим саанда. Кары эми монантип небере багып атканымда, мен неберемди уурдап кетти келиним. Аксылык тагасыны бир 3 бала 3 erkek менен келип, уурдап кетип, жазда жаттым эле да, түнкү саат 12-де. Монар үйдө булар жатат, бер үйдө ойгонуп кетсем, тагасы мас экен, мунаны буу атыптыр. Анан келин болсо баланы сатыр алып качып кетти. Анан беркиси мас ошол жерде эле отуруп калды.
Kelip anan deyip gangirap otursam, bir gileyim dağı bir adam durat astanada onu görüp, yesin o özüm jaman boldum. Uşanını sotqa mına özübüzdün baldarga suzaka bersek bittasi surab aytat, qarab aytat balam. Kurtum joruldu. Davlene maşıp, davlenen dari içip jakşı oldum. Tuzakta. Apa tigi nebereňizdi özüne enesi urdap ketip atdy. Enesi, özü taştagan, Moskvaga ketken. Aram biz mına kızım ököz, bu jaş balany bagışkayın da baselek balany bastırıp jügürtüp bolganbız. Çoň oýganda kelip oşanty urdap ketdi. Bularga bolsa bari bir eken. Apa mындай da, bul bolsa özünün enesinin hukugundan ajramayın, al ene dep eseptilet da. Mayli, oşany urbasın, sökpösün, jakşylykça 12'den ne kiret, 12'den ötüp kalgan eşke çıktım ele, dambelabay jatıpın kirip gele oşanty kızı tızı kılıp kızındı. Ya apa, mına men aytpаймбы, apa ene özünün hukugundan ajratmayın, al ene bol eseptilet da. Anын ошо баласына толук hukugu var da. Hazır mına sizge толук түшүндүрүү боюнча mına sottун төрайымы түшүндүрүп берип койсун. Jön ele kelip surasa. Mına hazır apa sottun төрайымы түшүндүрүп берет сизге, уксаңыз. Саламатсыздарбы, катышчылар? Чындыгында үй бүлөлүк кодекс боюнча апасы азыр мен билишимче ал жалгыз бой жазылыптыр эне деп. Апасы жазылыптыр да, атасы деген графада эч ким жок экен. Демек, ал жалгыз мыйзамдуу өкүлү. Энеси баласын алып кеткенге, ар учурда алып кеткенге укугу бар. Сотко берсе деле, баары деле сот аркылуу деле баласын алып кетмек. Эми бул жакта апасы сагынып атат окшойт, небересин көргүсү келип. Сотко бериш керек, баласын көрүү убактысын, жана небере менен жолугушуу убактысын аныктоо боюнча деген деп сотко бергенге укугу бар апанын. Азыр бул жакта бизде адвокат бар, түшүндүрүп берип койсун, ошо бала менен жолугушуу жөнүндө. Mayli. Мына апа бияка чыксаңыз, бул байке сизге түшүндүрүп берет. Чогуу болсоңа чыккыла бияка түшүндүрүп берет. Кийинки микрофон. Саламатсызбы? Кара Дарыя элине куш келипсиз. Иштериңиздерге ийгилик, барыңыздарын. Менин атым Айда, Кара Дарыянын тургуну боламын. Men berбей койгон элем. Жакшылык селап кетти. Биздин арызыбыз биринчи элдин эле бүт жаман жагын айта бербестен биринчи өкмөткө ыраазычылык билдирип койсок, аз күн болду, келсе дагы элдин көйгөйүнү, элдин иштерин жеринен барып чечип, канча элдерге жардам берип атат. Жол маселеси, башка маселе боюнча ошон үчүн өкмөтүбүзгө ыраазычылык билдирип койсок. Анан сиздерге да иштериңизге ийгилик. Биздин ошол биринчи чек маселеси боюнча Тилек Текебаев. Биз буну 14-15 жыл мурун бул өкмөткө чейин болгон иш. Биз ошо чекке арыз жазып келсек, ал аке азыр раматылык болуп кетти, Айшыр деген. Биз ошо маалда келсек, Султан агай зам бар болчу, чектер берилбейт деген. Азыр моментте мен бир ошо инвалид балам бар үчүн бир чек алып калганмын, Кудайга шүгүр. Ошону кызыл китеп кылып госрегистрге чейин бардым. Госрегистр бүтүн баарын туура түшүндүрүп, билбеген нерселеримди кагаз бетине жазып берген, ушул аркылуу кызыл китеп кылып алдым. Долбоорлор баары толук чыкты. Эми ушул кызыл китеп эмнеге талапка туура келбейт деп, кайра мамлекеттен, акимчилик жактан деди, кандай деп эмне келди. Кагаз келди бизгечи. Эми ал жердеги өкмөт мурунку өкмөт иштегендин тагасы болобу, жени болобу, эжеси, өкүл бала, өкүл кызы баары 4-төн 7-ден чектер бар. Эсили комиссия түзүп мени койсоңуз, мен баардыгын аныктап беремин. Бүт өкмөттө иштегендердин баарын чеги бар. А биздин карапайым элдер жүрөт 1-ден 3-төн келиндер үйдө жүрөт, бир чек ала албай. Азыркы бул чек маселе боюнча бул өкмөттүн тиешеси жок, мурунку өкмөттөгү адамдар жооп беришке суранат элем. Экинчи боюнча бул жайыт маселеси боюнча бизде бул азыр жакка биз мал бага албай калдык. Бул Акановдун Сапар деген бул жайытты алган. Биз өкмөт өткөндө арыз жазып бул жакка таштадык эле. Таштасак мына жайыт маселеси боюнча Садык деген барып, бир гана адам жакка чечти. Ошо Садык туруп жооп берип койсо. Жайыт боюнча. Жайыт боюнча hiç bir gana adam jaka çeşken jokмун. Жайыт Кара Дарыя боюнча бардыгыга бирдей, бардыгы бирдей мал багууга тийиштүү. Жайыт боюнча bir gana Акановторго чечкен жокмун. Бирдей болсо, ошол малды Аканын Сапар бүт малдарды апарып камап атат. Менин малдарым ошо кошкондо им менен малдын эгеси келди, менин малдарымды чыгарбады. Биз бардык. Ошону милиция органдары силер кошулуп бардыңар, жеринде чечкен жоксуңар.
Дамир Садырбекович, бул боюнча комиссия уюштуруңуз. Жанагындай тиешелүү орган баардыгын карап чыккыла, тиги жайыттын комиссиядан алып айтып атат, жактан баардыгын адилеттүү чечилген деп. Ошо кандай чечилген баардыгын карап турам, ошо менен точка коюңуздар. Бүтө жолду ачкандан кийин кетти баары, суу чарбадан келди, баары келди, 1-2 күн өткөндөн кийин кайра жолду тосуп алды. Ким? Туруш керек да. Себеби менин балам ошол жерден каналдан агып, бир ошол үйдүн хозяйканын үйүнүн алдынан чыкты, тосулган жерден. Анан мен өкмөткө сизге барып арызданган, мен өкмөткө барбадым, негизи биринчи сизге барганмын. Ошону көрүп берип койсуздар. Мен тапшырма бергенден ачылгандан кийин кайра кийин жабылып калдыбы? Кетери менен жаап алышты. Жаап алып туруп ал жерде же мал өтө албайт, же адам өтө албайт. Ал жерден 1,5 өтүп, же агыш керекпи, же мал агыш керекпи, ошого. Жана неме, земельный ресурс. Азыр мына бул немеден кийин бул түшүнүп чогуштан кийин Лежеки менен чогуу барып көрүп келди ошол жактачы. Эмне себептен алай охранный зонанын баардыгын кабыл этип атат. Ошол жактан давай штрафка албеттен салып, ошол жактан ишине толук. Хорошо, керек. Кийинки суроо. Кийинки суроо. Урматтуу Тилек Текебаев, ошо келгениңиздерге рахмат. Ошо мен өзүм Халилова Райкаммын, 1973 жыл туулгам. Ошондон бери экинчи группа менен пенсияга чыгып, через давление грыжа менен ошондон бери үйдө небере карап отурамын. 15 жыл Сузак районунун хирургия бөлүмүндө иштегенмин, 15 жыл. Ошондон кийин отургам. Менин келиним өзү ажырашып кеткенден кийин ошол жакта Москвада, балам Москванын жаранына. Балам менен келиним ажырашып кеттиптир. Ажырашып кеткенден кийин мага келиним келди. Келиним келип айтып, мынаны багып туруң, мен ажырашкан жокмун, мен жашаймын апа. Мага деди, ипотекага паспортуңуз менен үй алып бериңиз деди, жардам бериңиз деди. Мен өзүм паспортум менен азыр ушул күндөрдө очередке туруп, очередке жазып жүгүрүп атам үйгө. Ошо эң чоң балам, оң чең неберем. Барып мен жардам берип эме кылып аткан ортосунда эле бул жерде келиним келди дагы, унчуккан жак телефондон Москва эмеден Москвадан келип, Бишкектен келип туруп айтты, мен эмемди алып кетем, мен балам алып кетем деди. Анан балам чалып айтты, жок апа деди, бала туруп тура берсин, майлы, сиз менен аякта эки жакта болот деп. Биз кудагыйлар эки жактан келишип, 1000 жылдык кудагый деген бул туура эле. Биз сүйлөшүп эме кылып аткан жакта бул жерде кудагыйым түшүнбөстүк болуп калды. Келип түнкү саат 10:30 үйүмө бастырып киришти. Азыр апа менен чогуз да? Апам мен өзүм апам ал, мен чогуз. Анан угуп турсаңыз, мен себеби мен ошо бастырып киргенде бул кудагыйым айтты, макул болуптур, бизден оперден эме участкойлорду чакырдым мен. Аларды чакырганда 102ге мени кудагыйым чалыптыр, бала уурдалды дептир. Дегенде опердин балдары келди. Опердин балдарына келгенде мен айттым, силер жооп бере албайсыңар, бул жерде участкойлор бар, помдун начальниги бар, ошол менен сүйлөшөбүз, өзүбүз макулдашабыз. Айыл аксакалдын соту бар, ошо соцфонддун немеси бар. 1,5 жылдан бери учетто ушу баланын көзөмөлдөсүндө десем, болуптур, макулдаштык дептир. Кеткендин учурунда өзүбүздүн участкой, өзүбүздүн эме Сузактын тергөөсү, помдун начальниги, прокуратуранын замы кошо бардыгы бириктирип туруп, түнкү саат 12:30 мени бууп, аба жетпей калды. Тилек аба жетпей калганда мен күйөөм айтты, мындай кырганда мас ошол жерде турган экен. Мен 102ге чалганмын. 102ге чалсам Бексултан келген, өзүбүздүн Карадарянын участкойго келип мен шунчалык жалдырадым. Атам өлгөндө мен мынчалык болгон эмес. Качан болду? Апрель болгон. 9-апрель. Ушунда кечеле 9-апрель бүгүн мына канчанчы бир айга материалымды жаап коюп атат. Эмне үчүн биздин участкой жардам бербейт ушундай кылмышкерлерге? Азыр чыгыңызда мына военный прокурор бар бияқта, ошо жака арызыңызды жазыңыз. Ошо кызматкерлер. Бериңиз, келиңиз. Алып келиңиз. Ошолор карап берсин, материалымды жаап коюп атат. Ал мага ошол мыйзамсыз азыр сүйлөп мыйзамсыз түндө 12:30 үйгө басып кирген үчүн эмнеге Жок, ошол сиздин сурооңузду уктук. Ошо арызыңызда жазылган да? Ошо боюнча карап чыгасыз. Эми жөн бербейсиз арызыңызды. Бериңиз.
Birinci Gülşah. Ya aytыңыз. Assalamu alaikum. Mazaralip Kurban Alem'in Karadarya ailenin Töş köçesi adı 5 numara bulup gitti. Bizim mesele Cahit meselesi. Yakınki Cahit. 56 tütündün atınan Perival uçaskası da 10 tütün. O sonunda 60-70 tütündün atıdan gelip oturan. 1970 yılları Oşal Adır uçası nime Cahit kılıp жүрген жерimiz. Жалават шаар комунун аткаруу комитетинин подсобный хозяйствосы болгон. Алар өкмөт кыл эптеп огород кылалы болгон жерди 3-4 жигит азыр биз огород кылабыз. 11-ci жылдан бери Маселеңиз не болот ушундо? Жайыт керек бизге. Жайыт керек. Жайыт. Жакынкы жайытыбыз жок, тар. Ne oldu ne Cahit? Cahit nimesi turabı? Kim? Ayıl hükümetke karalsak biz prezidentin azlık tülük programmasını atkarıp atpız. Değil vata. Programma koşulmayı var. Урматтуу Тилек Кырмаевич, бул жанагы участкада 14 гектар жер шарттуу сугат деп катталып калган. Президенттен барсак, тийиштүү адистерден полнок алсак, аны айдоо жер экен. Ошол жерди бизге булар жайыт кылып берилет деп атат. Анан бул суу чыкпагандыктан биз конкурс аркылуу бергенбиз. Бир 13 адам алышты ошо. Общий 14 гектар жер. Ошону жайыт кылып бересиңер деп атат. Анан биз тамак аш коопсуздугу боюнча өзүнүн талаптары боюнча аны ошо эгин эгесиңер деп бөлүп бердик. Не алып бердик дейсиңер? Эгин эгүү боюнча, өз багат эсеби боюнча. Анан аны болсо жайыт берилет. Буну жайыт кылып өзгөртүп берилет ошо. Эми биякта мыйзам кандай турса ошо мыйзам иретинде болот да. Эми эстирме алдында шаар аткаруу немеси иштеп онда 4 неме болгон аттын көргүл. 4 копеек болгон электр энергия. Алыр элдерге бөлүп берсе алар ошону өздөшүп кете алабы? Кете албайт да. А бизге 11-жылы Бул неме мындай да ата, азыр арызыңызды жазыңыз, Дамир Садырбекович карап чыккыла, кандай болот экен деп. Анан ошо боюнча толук кандуу жооп берилет да. Хорошо, арызыңызды берип коюңуз. Экинчи микрофон. Эми сиздикин түшүндүк ата. Маселеңизди айтыңыз. Мен түшүндүм. Ошону болсо арызын алыңыз да толук камдуу карап чыккылачы. Баштан баштап кандай болот экен, ошого боюнча толугуңуз жооп бериңиздер. Сизди уктук, мына арызыңызды бериңиз акимге. Бериңиз, экинчи микрофон. Урматтуу жыйын катышуучулары, мындай да, 2 мүнөттүн ичинде мен айтып атпайм, түшүндүм, тапшырма берип атсак да анысын укпай эле карап атасыздар да. Ошол 2 мүнөт убакытты бир жакшы мен түшүндүм деп атпайм ата сиздики. Мына берип атам тапшырма. Карап чыккыла деп атам бияктан. Эми 60 бүтүн Урматтуу жыйын катышуучулар, ошон үчүн бири-бирибиздин убактыбызды үнөмдөйлүкчү. Айтпайм ана канчадан бери минут азыр баарыңардан кийин анан убакыт калып калат, анан кайрадан таарынабыз да. Тияктан кечке чейин анан укпай калдык анан деп. Бири-бирибиздин убактыбызды бантып алалыкчы. Мына 2 мүнөттүн ичинде проблеманы айтмак турсун бүт баарына жетишип атасыздар да. Айтыңыз.
Assalamualaikum, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Мен Карадария айылдык кеңешинин депутаты Чыңгыз Сатаров. Урматтуу Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарымдуу укуктуу өкүлү Тилек Кыдырмаевич, урматтуу Сузак районунун акими Дамир Садырбеков, сиздерди Карадария жергесинен чын дилимден куттуктап, кош келиңиздер деп айтам. Биздин аймакта бүгүнкү күндө эң орчундуу болгон негизги маселелер бар. Биринчи маселе бул Сузак району менен Карадария нефтепром айылын байланыштырган стратегиялык автоунаа жолу бар. Бул жолу Аскалуу тоонун астында жайгашкандыктан өзгөчө жаз жана күз мезгилдеринде жаан-чачын учурунда тоодон таш кулап кетүүчү коркунучу жогору болуп келет. Бул абалда айдоочуларга жана тургундарга олуттуу кооптуу жаратылууда. Аталган стратегиялык Софий Бегалиев атындагы жол автожол боюнча буга чейинки жогорку кеңештин депутаты Талайбек Масабиров тарабынан тиешелүү мамлекеттик мекемелерге бир нече жолу кайрылуу жасалган. Ушул себептен урматтуу тиешелүү мекеме жетекчилери аталган жол боюнча бүгүнкү күндө кандай иш-чаралар жүргүзүлүп жатканы тууралуу так маалымат берип коюңуздарды суранам. Так, экинчи маселе. Азимжан Караев атындагы орто мектебинин көйгөйлөрү бар. Мектеп 115 орунду балага ылайыкташтырып салынган, бирок бүгүнкү күндө 300дөн ашык бала окуп билим алууда. Окуучулар 3 смен менен окуп, балдар бир партада 3төн отурат. Мектептин 7 канасы, мектеп 7 канадан турат, усулдук канасы да сабак өткөндө мугалимдер сыртка чыгып турат. Хорошо, 3-нчи спорт зал жок, актив залдары жок. Ашкана учурунда балдар тамактануучу жайда ар кандай иш-чаралар өтөт. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин тарабынан корутунду бар, жараксыз деп табылган. Экинчи элдик курултайда Азимжан Караев мектеби боюнча жараксыз деп айтылган, бирок бүгүнкү күнгө чейин маселе чечилбей келет. Үчүнчү маселе, бизде Чаңгырташ участкалык больницабыз бар эле. Экинчи элдик курултайда айтылып, бүгүнкү күндө жаңы больницабыз курулуп, стационар ГСВ салынды. Бүгүнкү күндө пайдаланып, Кудайга шүгүр жакшы. Бирок ошол эски больницанын территориясы жер бар, 60 сотиктен ашык жер бар. Ошол жерди бүгүнкү күндө Карадария айылына бир жакшынакай, татынакай парк куруп берүүгө, ошол жерлерди мыйзамдаштырып, айыл өкмөттүн балансына өткөрүп берүүңүздөрдү элдин атынан суранабыз. Мына сиздер ошоктон аяктан урматтанып, мына жол боюнча бир жарым саат сүйлөдүңүз да. Мына жол эле деп айтып койсоңуз болот эле да. Мына сиз өзүңүз мына депутатсыз. Ошо эрежени өзүңүз сакташыңыз керек эле да. Айтып кой. Бизде Чаңгырташта 42 гектар жер бар. Бүгүнкү күндө баланска отургузуш керек. Сайда. Аны өкмөт жакшы билет, өкмөт аны баланска өткөрүү боюнча маалыматтарын берет. Төш айылына селовой дамбаларды куруу керек. Бизде өткөндө деп менен чогуу бир текшерип чыкканбыз. 7-8 дамба куруу бар. Ошонун зарылдыгы өтө жогору болуп турат. Ошону коюп берсеңиздер чоң рахмат. Анан курултай маселеси институту бүгүнкү күндө мындай жакшы иш-чаралар болуп бүтүп атат. Элдин ишенимичи чоң, бийликке болгон ушундай жыйындарды ар бир жылы өткөрүп турсаңыздар. Рахмат. Урматтуу депутат, мына сиз элге үлгү болуп регламентти сактап берсеңиз, анан ошо элдин баардыгына ийдет эле да. Анан сиз өзүңүз мына кайра узартып сүйлөп атасыздар да, эмеси? Бияктан ошо жана жол боюнча айттыңызбы жана? Айтылган жолбу? Ошо жол боюнча айтып берди го сизге, мына 7 километр жол салынып атат деп. Ал жана мен айткан депутат келгендеги участканы айтып атышат. Ошол азыр каралып атабы? Ал уже биз ал жака айтканбыз, бардыгын сметный документацияны даярдап беришке. Ким дайындап атат азыр? Мына ПСДны. Пока даярдай элек, КДТПга задание берилди. Ким айыл өкмөт? Ошол жактан документацияны дайындагыла. Дайындап туруп бериле, хорошо. Келерки жылдарга ошол жактан киришкенге аракет кылалым. Макул. Жана 115 мектеп дейт, 115 орундук мектеп. Бул боюнча МЧС. Анан жана Аблано. 115 орундук мектепке 300 бала окуса болобу? Ия. 3 менен неме 115 орунга 230 бала окуш керек турабы? Ошондой болуп атабы? А буну болсо тиги азыр МЧС жараксыз деп таптаарбы? Бер микрофон.
кооптуу аймакта жайгашкан. Ал эски мектеп болчу, баягы биз келип кеткенби, э? Стадиондун Ал болсо баскан. келерки жылкы кирип аткан, по-моему, Кирип атабы, по-моему. Саламатсыз Тилек Кыдырмаевич, урматтуу Карадария айылынын тургундары. Şu Karadarya боюнча айтып кетсем, жалпы 5 объект сунушка кирген, анын ичинен 2 мектеп, 2 бала бакча жана 1 спорт комплекс кирген. 250 орундук бала бакча жана 2 150 орундук мектеп. Анын ичинен жана айтылып кеткен Караев атындагы мектеп дагы титулга сунушталган. Тизмеге кирип келсе курулуш иштерин баштайбыз. Мына багы кирип турду. Список Мартин кирип турду. Мына бала бакчалар да кирип турду, мектептер да кирип турду. Жана 42 гектар баланска өткөрүү боюнча дейт. Буга кандай иштер жүрүп атат, айыл өкмөт? Жанагы 2017 жылдары Өзбекстан менен биргеликте граница такталып, демаркация болду экен да. Ошо биздин баланска отурулат. Бүтөт да жакшы, Ошону биз районго сунуштадык. Район областка сунуштадык ошойт. Ошону биздин баланска отурсун. Хорошо, ошону эскертип коюңуз. Карап чыккыла, эмне болуп экенин, эмне иш болот. Жарайт. Так, жана дамба боюнча айттыңыз да маалымат турабы? Ким? Дамба боюнча айтты го маселе Мартин. Канча аз мына 240 метр салынып атат, дагы башкалар каралып атат депчи. Азыр. Хорошо, айтып берсин. Тилек Кыдырмаевич, өткөндө сиз дагы келгенде тапшырма бергенсиз, анан 7-майдада биздин министр келип тапшырма берген. Азыр Аксылык кең жылга айылына 4-5 миң кубтук сел лавушка, ошондой эле Калининде, Каролдуу айылына дагы ушундай эле көлөмдөгү сел лавушка куруу боюнча тапшырма берилген. Азыр ошо ПСДлардын жасоо иштери даярдалып атат. Мына ал боюнча иштер жүрүп атат. Ошол боюнча айттыңызбы? Жогоруда сел лавушкаларды. Хорошо, ал боюнча иш жүрүп атат. Кийинки суроо өтөлгөн. Урматтуу президенттин ыйгарымдуу өкүлү, келгениңиz, кош келиңиз, бүт жетекчилериңизди алып бизге келгениңиз үчүн Карадария элинин атынан чоң ыраазычылык айтамын. Ушундай тез келип турсаңар, айылдын көйгөйү өтө көп. Сиз убактыңызды кайра кетирип атасыз да? Мен арызым жок, мен просто сунуш катары айта турган сөзүм бар. Биз Кыргызстандын эли айыл чарбачылык менен жашайбыз. Мал багабыз, дыйканчылык кылабыз. Айыл чарба министрлиги бар. Шулардан эч кандай жардам деген нерсени анча билбей атабыз. Мына азыркы убакта шал эгишип, дыйкандар атат, күрүчү 60 сом, а удобрение 70-80 сом болуп атат. Ошондор менен мен айта турган ушу кыштын күндөрү, башка күндөрү ушу даярдап, анан эмеге берсе болобу, мындай бир ишкана уюштурса болобу, кандай кылып. Азыр колдон колго өткөн сайын күндөн күнгө кымбаттап атат булардын баардыгы. Хорошо, түшүндүм.